Азыр Базар Коргондо инфраструктурасы өзгөрүп, базардан чыгып эле Вокзальный көчөнүн арка жагынан чоң, кең көчө курулуп келип атат. Азыр главный көчөлөрдүн алдында болуп калат бул участкабыз. Ассалому алейкум! Базар Коргон шаарынан, МТФдан, Жусуев 38/26дан 12 сотик жер участогу сатууга чыкты. Баасы 3 400 000 сом. Сүйлөшүү жолдору бар. Кызыл китеп документтери өз ордунда. Узуну 60 метр, эни 20 метр. Силер көрүп турган жер участогубузда бетон дагы куюлган. Үч комната, душевой плюс кең холу менен. Бала бакча, мечит, мектеп жанында. Базар Коргондон чыгып эле Кызыл Айга кетип жаткан жолдон оң жакка, Ташиева Бурул көчөсүнө буруласыңар. Асфальт менен түшүп келип, солго бурабыз. Кичине жүргөндө мына көпүрө келет. Ушул көпүрө менен ылдый түшүп барып эле, оң жакка ушул бурулуш менен бир 100 метр түшүп эле, солго бурулабыз. Оң жактагы 20-участок. Жер участоктун баасы 3 400 000 сом. Сүйлөшүү жолдору бар.